Урматтуу Мухаммедкалый Дүйшөкеевич, ушул иш чаралардын жана мааракелердинчи, Кыргызстанды түптөгөн адамдардын бир жаңы форматын өткөрсөңөр, өкмөт жаңы форматка өтүш керек. Илимий конференциялар, телеканалдардан чоң мындай документалдык фильмдер. Ошол аркылуу максатыбыз эмне? Алардын жасаган эмгегин коомчулукка жеткирүү, таанытуу, кийинки муунга өткөрүү. А бизде райондор, баланча район 30 боз үй тигиптир, биз 40ты тигебиз дейт. Баланча район 10 жылкы союптур, биз керек болсо 15ти союп койдук дейт. Өкмөттөн баргандар, парламенттен баргандар май шушу жеп келебиз мисалычы. Ошонун баардыгын токтотуш керек дагы, бул проблема кылыштын кереги жок, урматтуу туугандар. Ал жерде чакан бюджет менен, бирок мыкты идеологияны жеткирип коюштун жолу бар. Мисалычы, ол жерде кеп жылкы, боз үйдө эмес, Абдыкадыр Орозбековду дагы, Алымбек Датканы дагы, баардыгын, канча жылдык болсо дагы, өкмөт бир жаңы формат аш тойлордун. Бул аш тойго айланып кетип атпайбы? Ал деген идеология болуш керек бизге. Мына Жусуп Абдрахмановдой бол, Касым Тыныстановдой бол, Төрөкул Айтматовдой бол деген бир мындай ал бизге үлгү, сабак болуш керек. Ошондой форматты баштап берип койсоңор, мындан эч кандай талаш тартыш чыкпайт и бюджеттен акча кетпейт. Рахмат.